Баардыгыбыз бир тилек. Бармак болдук сапарга. Бара турган иш болду. Падыша Тейит атама. 2 ай толук өтүптүр. Эстен чыгып кетиптир. Кара шаар бул Кокондон, ар жыл алчы калмактан, алым эстен чыгыптыр. Алым эстен чыгыптыр. 40 араба ак алтын, салым эстен чыгыптыр. Салым эстен чыгыптыр. Ойлобоппуз барышты, олжобузду алышты. Биз кечиксек, калмактар кандай ойдо калышты? Кандуу желек туу кармап, калмак келип калбасын. Капилет жаткан чагында калкыма бүлүк салбасын. Ат кандайлы мингенге, тон кандайлы кийгенге, кылычтын курчун миздейли, эй, найзанын учун түздөйлү. Жоо жаракты бүтөйлү, кай келерин күтпөйлү. Келгиле, балдар, бирлешим, кеңештешим, дилдешим. Астынан барып өтпөсөк, билесиңер, жиндешин. Урматтуу Тейит атанын укпайды эртең жемесин. Баргыла кыркың алдына, келгиле угуп кеңешин. Бабай чалдын алдынан, эй. Чыгыла. Кыпчак элдин пашасы. Кыраан Тейит аманбы? Уулуңан келдик, 40 элчи. Барсың болгон кабарды. Кыраан уулуң кат берди. 40 элчиси алып келди. Кытайга сапар, жол алыс, аттана турган чак келди. Балаңыз минип барышка, падышам, сизге ат келди. Тентеги минсе жарашкан. Булар эмнеге келишиптир? Атты сурап келишиптир. Ата энеме баргын деп айтканы ушул мырзанын катты. Ал дагы каттан угаарсың, айткан арман муң зарын. Арстан уулуң жиберди, аргымагың берсин деп, өзүңдү кошо чакырды, ак калаамды көрсүн деп. Экөөңдөн дуба алышка олтурат күтүп силерди. Алдаяр таксырганыбыз, дүнүйөнүн жүзүнө угулган сиздин шаарыңыз. Ордолу шаар Кокондо орногон алтын тагыңыз, ордодо жата бербестен ойноп келер чагыңыз. Бир торат үчүн 40 жигит бүтүн келдик баарыбыз. Күлүктү берсең кетелиң, эй, кутман чаламан калыңыз. Келипсиңер 40 жигит, келбей койбой 40 арам. Кандай болуп баратат караңгыла бул заман? Жатканымда тынчаман, элге тынчтык бербейт го. Эмгекке тулган чоң балам, ат бербей койсом жок болор, эй, анан тынчып жыргайм го. Ат бере турган жөнүм жок, адал пейил көңүл жок. Курманбектен кутулсам, кубангандан той кылам, кутулганда арамдан кулайгырды сойдурам. Атанын укпай акылын, аял деп билген жакынын, асылсам да болбостон, айлансам да койбостон, карабай кеткен бөлүнүп, кала бергем сөгөнүп. Калар күнү гана кей, караганы төгүлүп. Карайласын жол таппай, кандуу дерге. Көмүлүп. Амин. Кеткиле. Түндө жатып түш көрдүм. Түшүмдө кыйын иш көрдүм. Капилет жатып түш көрдүм. Кадиктүү кыйын иш көрдүм. Түндөгү көргөн түшүмдү акыл эстен таныпмын. Атым баспай жетелеп, айталада калыпмын. Айгайлаган калмакка аттанып жалгыз барыпмын. Жигиттер, жоруч, айласы кантет карыптын, кулагым жок башымда, куруп калып жүрүпмүн, куталада каңгырап, белде калып жүрүпмүн, кубатым кетип боюмдан, улуп калып жүрүпмүн, ат тонумдан ажырап, белде калып жүрүпмүн. Адам баласы өспөгөн, чөлдө калып жүрүпмүн.